согушта жүргөндө көп элдин уулдары чогулдук, курал алдык, эшелонго миндик. Энебиз, мекенибиз бир экен. Эненин ак сүтүн эмгенбиз баарыбыз. Эненин ак сүтүн актайлы. Энегем үшкүл түшкөндө балдары карап турабы. Өргө чыксам өбөгү менен, төмөн түшсөм жөлөгү менен. Энеге ант берели, илгерки баатырларча ант берели, жигиттер. Өлүү болсок бир чуңкурда бололу. Тирүү калып жеңип чыксак бир дөбөдө туралы деп токой аралап душманга баратканда биз ушинтип антташтык. Айтматовту окуйм.